Өлгі аймағында коронавирус бойынша дағы жаңы 4 үшір қатталды. Бұл тұрау саламаттықты сақтау министерлігінің ұқчам штабының башчысы Норын Басар Қасымбек Мамбетов бүгін саат 3:12-де өткірген брифинг үшірінде білдірді. Жаңы типтегі вирусты жұғызу алған 3 адам Жалалабад обласының тұрғындары олып шықты. Тағырақ айтқандалар аталған областың Сузақ районының, Жалалабад және Қаракөл шарларының жашаушылары. Ошондой Чүй обласында дағы бір адам инфекцияға қабылғаны белгілі болды. Ушыны менен ақыркы 16 күндүн ичинде бул илдетке кабылгандардын саны 111ге жетти. Сап башында дагы деле Жалалабад областы турат. Ал жакта 54 адам ооруп жатат. Ош областында көрсөткүч өзгөрүүсүз калууда. Ал жакта дартка чалдыккан 28 киши бар. Ош шаарында 9, Бишкек шаарында 8, Нарын областында 4, Чүйдө 5, Ысык-Көл областында 2 адам вирустун жаңы тибинен жабыркоодо. Алардын 52 эркек, 59 аялдар, 11-е 15 жашка чейинки өспүрүмдөр. Мындан тышкары 1 жашка чыга элек 2 бөбөк бар. Калган 31 адам 55 жашка чейинки улгайып калгандар экен. Кеч айтып кеткендей, реанимацияда оор абалда жаткандар 3-2 ноокаттагы оорулар, кудайга шүгүр, мындай биз стабилдук деген ошондой статуста кармап атабыз. Жана динамикасы азынча жакшы, кудайга шүгүр. Ош областык бирикен ооруканасында кече айтылган өтө оор акыбалдагы оорулу жаран ал ИВЛ аппаратынан азыр чыгып өзү дем алып атат. Биз аны оор стабилдүү акыбалда деп санайбыз. Анан кийин ушул 4 жаңы жаран жанагы коронавируска положительный болгон, 4нун ичине бирөө сырттан келген, чек арадан өткөн Россия Федерациядан 3 болсо ошо жанагындай контактный группадан чыгып атат. Бүгүнкү күнү Кыргызстан боюнча 1588 киши обсервацияда жайгашкан. Учурда өлкөдөгү бардык обсерваторлор иштеп жатат. Алынган маалыматтар боюнча коронавирус пайда болгон убакыттан тарта Кыргызстанда баш аягы 9128 изилдөө тесттери алынган. Бир суткада 884 адам текшерүүдөн өттү. Ошондо оорулуу адамдар менен 6028 адам байланышта болгону ачыкка чыгууда. Алардын ичинен үй бүлөлүк жактан жакын катнашты болуп, биринчи категорияга киргендердин саны 1612ге жетсе, экинчи категорияда байланышта болгон 4416 киши бар. Бул жерде дагы айтып кете турган бир маселе, мындай өзүм барып, өзүм эсебим менен ошол тесттен өтөйүн деген мындай кайрылар болуп атат. Бул кишилер чет мамлекеттен акыркы убакта барып келген жок. Булар контактта болгон эмес. Биз азыр 2-3 күндүн ичинде жанагындай юридикалык механизмдерди тактап алсак, мен ойлойм, биздин сунушубуз алар жанагындай менчиктештирилген медициналык лабораторияга кайрылып, өзүнүн эсебинен өткөнгө биз ошол маселени чечебиз. Обсервация боюнча бүгүнкү күндө 1588 киши жайгашкан. Бүт обсерваторлор бардыгы иштеп жатат. Республикалык штаб берген маалыматка ылайык, оорулардын саны кескин көбөйүп кеткен учурга Кыргызстандын саламаттыкты сактоо системасы даяр. Азыркы тапта ооруканаларда жасалма дем алдыруучу 551 аппарат бар. Жабдууларды бардык курактаа бейтаптарга колдоно берсе болот. Мындан тышкары 73 оңдоп түзөөгө муктаж. Андыктан алдыда жаңы дем алдыруучу аппараттарды алып келүү пландалып жатканы маалым болду. Учурда бул боюнча бир катар мамлекеттер менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Нурзада Сыдыкбекова, Самат Өлөтакунов, НТС. Коопсуздук кеңешинин отурумунун жыйынтыгы боюнча бир катар чечимдер кабыл алынды. Алсак, өкмөткө санитардык посттордун, обсервациялоо жайларынын жана коронавирус жуктурган бейтаптар дарыланып жаткан ооруканаларга тартылган врачтардын жана орто медициналык персоналдын ар бирине ай сайын материалдык сыйакы төлөп туруу сунушталды. Ошондой эле аткаруу бийлигине өзгөчө абал киргизилген калктуу конуштарга азык-түлүктөрдү жана биринчи керектүү товарларды жеткирүүнүн жана сатуунун алгоритмин иштеп чыгуу, обсервация үчүн жаңы орундарды түзүү сунушталды. Мындан сырткары өзгөчө абал киргизилген аймакта жайгашкан мамлекеттик мекемелердин жана ишканалардын кызматкерлерин аралыкта иштөө режимине которуу, бардык коомдук жайларда менчигинин түрүнө карабастан масштабдуу дезинфекциялоону уюштуруу, улгайган адамдардын абалын текшерүү жана зарыл болгон учурда жардам көрсөтүү үчүн медициналык жана социалдык кызматкерлердин үзгүлтүксүз кыдыруусун жана аларга баруусун уюштуруу, өзгөчө абал киргизилген калктуу конуштарда жашаган айрыкча муктаж болгон жарандардын фамилиясы көрсөтүлгөн тизмелерди түзүү, аларга продукттарды жана биринчи керектөөчү товарларды берүү, Кыргызстанга келүүчү бардык адамдарды коронавируска текшерүү үчүн экспресс тестирлөөдөн өткөрүүнүн таасирдүү алгоритмин ишке киргизүү,
коронавируска каршы күрөшүү үчүн келип жаткан донордук жана гуманитардык жардамды максаттуу пайдаланууну камсыз кылуу. Кешел кызматтар жана компаниялар менен коммуналдык кызматтарга, телекөрсөтүүлөргө жана интернетке төлөөлөрдү жеңилдетүү мүмкүнчүлүгүн иштеп чыгуу чечимин кабыл алынды. Коопсуздук кеңешинин дагы бир чечими менен 2 жылдан бери вице-премьер-министрлик кызматты аркалап келген Алтынай Өмүрбекова жана саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев жумушунан бошотулушту. Тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Мамлекет башчы кече коопсуздук кеңешинин жыйынында коронавирус жугузуп алган жарандарды өз маалында аныктап алган үчүн бир катар жетекчилерди катуу сынга алган. Кызматтан алынган өкмөт мүчөлөрүнүн ордуна бүгүн премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев 2 талапкерди сунуштады. Алсак вице-премьер-министр министрлик орунга Жогорку кеңештин депутаты, Республика Атажурт фракциясынын мүчөсү Аида Исмаилова, ал эми саламаттыкты сактоо министри кызматына өтө коркунучтуу жугуштуу оорулар жана карантин борборунун жетекчиси Сабиржан Абдикаримовдун талапкерлиги көрсөтүлдү. Бул маселе бүгүн алгач парламенттеги көпчүлүктүн коалициясынын жыйынында, андан кийин тармактык комитетте каралып, андан соң Жогорку кеңештин жалпы отурумунда талкууланып, депутаттар 2 талапкерди тең колдоп беришти. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар? Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды эскалуу менен бир катар мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү кабыл алып берүү үчүн бүгүн Жогорку кеңештин депутаттары жыйынга чогулушту. Жалпысынан 109 эл өкүлү келип, күн тартибине 5 маселе коюлду. Негизги суроолор ишкерлерге көмөк көрсөтүүнүн жол жоболорун иштеп чыгуу, илдеттин жайылышынын алдын алуудагы айрым жагдайларга байланыштуу, социалдык экономикалык кырдаалды турукташтырууда терс кесепеттерди азайтуу жана кылмыш жаза кодексиндеги айрым беренелерди катуулатуу. Өкмөт өкүлдөрдү кырдаалды эскалуу менен тиешелүү документтерди 3 окууда тең кабыл алып берүүсүн өтүнүштү. Жыйындын жүрүшүндө парламентарийлерди көбүнесе азык-түлүк маселеси ойлондуруп жатты. Өкмөт өкүлдөрү тыштан ташылып келген буудайга жана андан өлкө ичинде жасалган ун өндүрүмүнөн кошумча нарк салыгын бошотууну көздөдү. Негизги максат өлкөдөгү азык-түлүк жетишсиздигинин алдын алып, экономикалык кырдаалды турукташтыруу. Себеби өткөн бейшембиден тарта кошуна Казакстан унду сыртка, анын ичинен ЕЭП өлкөлөрүнө ташууга да убактылуу чектөө койгон. Бул аракет Кыргызстандын базарларында ун тартыштыгын жаратышы ыктымал деген пикирлер жараткан. Эмне үчүн унду жабыш керек? Бизде таможный союз база биримдиги иштеп атабы? Фактически бүгүн иштеген жок да. Аны сиздер маселени коюшуңуздар керек, же иштеш керек, же болбосо ушул кырдаалдан чыкканга чейин ушул режимди токтотуп, өз өзүбүзчө оокат кылышыбыз керек. Таможнянын түшкөндөн биз пайда табабыз деген маселе эмес бул жерде. Бул жерде биз бизнеске эркиндик берип, бүт жактан келе турган оборудованияларыбыз эркин келип, унду казак туугандарыбыз белбесе башка жактан алып, ушундай тиричилигибизди өзүбүз жасашыбыз керек. Эмне үчүн бүгүн ошол бажы биримдигинин нормалары иштебей атат? Ушул убакытка чейин Казакстандан ун, буудай келип аткан, бирок өткөн 4-чү күнү алар убактылуу чектөө киргизип, жалпы Кыргызстанга квота деп ушундай деп атышат, 30 миң тонна айына. Кошумча муктаж болсоңуздар, биз дайыма жардам берип турабыз деп. Анан ошол квотанын алкагында азыр ун, буудайлар кирип атат бияка. Кечээ гана чоң капкада өзгөчө дагы режим киргизип, ошо жүк ташуу ондон эртең менен ондон кечки саат 7-ге чейин гана уруксат деген ушул ушундай неме жаңы тартип чыгарыштыр. Бул тууралуу премьер-министр бир нече жолу тиги Казакстандын премьер-министри менен сүйлөштү. Мен дагы ал жерде вице-премьер менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп атат. Айыл чарба министрлиги да өзүнүн линиясы боюнча. Анан кошумча жана сиз айткандай Россиянын премьер-министрине кат жөнөтүп 100 миң тонна буудайга ошонун алкагында каттын алкагында бүгүнкү күндө матрезерв тарабынан жана кошумча бөлүнгөн 631 миллион сомго контрактылар түзүп, могу апрель майдын башынын ичинде буудайлар келип баштайт уже. Канча жоготуулар күтүлүп жатат? Жоготу болушу мүмкүнбү ушул мыйзам кабыл алуу менен? Урматтуу Мирлан Исакбекович, биз алдын ала расчетун эсептеп чыктык. 16 миллиард 900 миллиондун тегерегинде расчет болуп атат азыр. Бул алдын ала расчет боюнча. 16 миллиард, да? 16,9. Күнүнө 200-300 миллион сом ички дүн продукцияны жоготуп атабыз. Коронавирус деген корона кризиске алып келатат экономикада.
Ошондуктан сиздердин антикризисный пландарыңызды, же сизди укпайтабы сиздин командаңызды. Бир чалажан элге так айтпай турган бир да цифрасы жок планыңыздын биринчи этабын коюп турсуз да. Качан так эл түшүнгөн, биз элдерге түшүндүрүп бере турган план качан пайда болот? Источник финансирования менен. Потеря канча болот? Февральда биз 3% чейин жылдын башында биз прогноз божомо боюнча 5% өсүү болчу 2020 жыл. Анан февральда биз кайра караганда 3% чейин түшүү болду. Анан мартта 2.8. Анан жана волатильность валютадан 1.8. Биз азыркы күндө биздин алдын ала божомо боюнча где-то 6.8 минуска кетебиз да. Эгер ушу ЧС, ЧП улана берген учурда. Ошону менен бирге биз экономиканы жандандыруучу өзүнчө иш аракеттерди кошо мына күндө жолугушуп атабыз. Азыр мына азыркы карап аткан бул биринчи пакет. Бул ишкерлерди колдоо боюнча. Экинчи, үчүнчү пакеттерде биз ушул жана экономикабызды жандандыргандай өзүнчө бир механизмдерди киргизгенге, сиз көчө айткан ошол механизмдерди фонддор боюнча ошонун баарын ишке аштырганга экинчи, үчүнчү пакет менен сунуштарды беребиз. Мындай керектүү мыйзам бүгүнкү күндө муну тез аранын ичинде кабыл алып беришибиз керек. Бир гана нерсесин, мисалы үчүн бир эле биздин комитетке тийиштүү жагын бир үчөөнү мен айтып кетейин, үч пунктум. Биринчиси, мына салыктык декларациянын бирдиктүү жылдырып атабыз, убактысын узартып атабыз, туура бул. Экинчиси, мына эгерде ушул кырдаалда жеңилбес күч болгон убактагы келген мыйзам долбоорлору болсо керектүү, коомдук талкуусу жок, өтсөн өткөзүп берүү боюнча тез аранын ичинде ускоренный деп коелу, ошол боюнча. Анан үчүнчүсү жана фракциялардын чечими болсо, экинчи, эки, үч окууда бир ушуга керектүү мыйзамдар кабыл алып берүү да. Мына үчөөнү айтып кеттим. Бул абдан мындай керектүү мыйзам долбоору, муну тез аранын ичинде карап туруп кабыл алып беришибиз керек. Анан Дастан Арчыбекович, мен айтып кетет элем, демилгечилерден бүгүн толук мындай жеткиликтүү кылып жөнөкөй тил менен коомчулукка жеткизип айтып берген азыр мен уга алган жокмун. Бул биринчиден бизнесмендер үчүн керек мыйзам экен. 1 апрелден биз 1 октябрга чейин ишкерлерди, бизнесмендерди салыгын узартып берип атабыз, туурабы, урматтуу баяндамачы? Туурабы? Министр, туурабы? Анан эмне үчүн муну элге шылтоп атасыңар? Коронавирустун өзгөчө кырдаал киргизгенден биринчи карапайым эл жабыр тартып атат, иши жок отурат. Алар эртеңкисин ойлоп атат. Бул мыйзам мен силер эмнени ойлоп атасыңар? Биз азыр Кыргызстанда мындай кырдаалда салыктын эртеңкисин эмес, калктын эртеңкисин ойлогула. Ишкерлердин эртеңкисин эмес, иши жок үйүндө отургандын эртеңкисин ойлобойсуңарбы? Ошондой мыйзамдарды өзгөчө кырдаалдап келебиз. Азыр социалдык сеттерди карагылачы, жогорку кеңеш өздөрүнө керектүү мыйзамды бекинип алып кабыл алып атат атат. Туурабы? Бул мыйзам, урматтуу депутаттар, карасаңыздар, биз мына бүгүнкү күндө ишканалардын баары токтоп калды. Налог төлөнбөй калды. Бирок налог инспекция барып ишканаларга налогду төктөп кыйнаса, алардын иши токтобой иштебей жатса, алар эмнени төлөйбүз деп алар айтып атат. Ошондуктан бул мыйзамдын келип чыгышы 3 айга ошо ишканаларга биз жардам берели. 3 айга жылдырып туралы, алардан налог алынбай турсун. Ошо ишканалардын негизинде, ошолордун төккөн салыктардын негизинде мамлекет кызматкерлери айлык алып атат, пенсия алып атат, жолдор салынып атат, мектептер салынып атат. Мынакей, демек ишканалар бар экен, ишкерлер бар экен, биздин бюджет топтолуп атат. Ушуну түшүндүрүп айтпайсыздарбы? Түшүндүрүп айтпайсыздарбы ушинтип? Бүгүнкү күндө эң жөнөкөй эсептер менен Кыргызстандын экономикасы күнүгө 200 миллион сомдон жоготуп атат. Күнүгө. Эгерде орой эсептесек, бул 35 миллиарддан ашык акча болот бир жылда. Бул айлык жана мына биздин Рыскелди Чыныбекович айткандай пенсия, мунун баары тең ушундан куралат да. Ошон үчүн Кыргызстандын экономикасын сактап калыш үчүн өкмөт өтө маанилүү чараларды, анын ичинде мыйзам долбоорлорун алып келиш керек. Ошол маселени чечишибиз керек. Эң минимум айтып атам, 35 миллиард сом, балким андан да көп жок болуш ыктымал. Эгерде ушундай темп менен улана берсе Кыргызстан бүгүнкү кырдаалда, Кыргызстанда. Ошон үчүн азыр биз элди тигиндей мындай деп бөлүп жарып кереги жок.
Эл анан кийин ишкерлерде бөлүп жарганын өзү туура эмес. Баарыбыз бир эле багытта иш кылышыбыз керек. Ушул кырдаалдан бирдиктүү күч менен чыгып кетишибиз керек. Эгерде биз бөлүп жаруу менен иш кылсак, ал экономиканы өзгөртпөйт, алдыга жылдырбайт. Азыркы мен сөздөрдөн түшүнүп атам айрым депутаттардын. Элди бөлүп жарып, ошол эле алар эле элдин үчүн күйүп ишип калгандардын баары эл үчүн күйүп ишпагандай мамиле мындай сөз чыгып атат да. Бардык багыт өкмөт болобу, депутаттар болобу, ишкерлер болобу, баарыбыз тең жөн эле ошол ишканалар иштеген ишчилер болуп баарыбыз бирип ушул кырдаалдан чыгып кетпесек экономикабыз өлөт. Коронавирус кесепетинин өлкө бюджетине келтирип жаткан оордуктарын эске алуу менен айрым эле өлкөлөр ЕЭПке кайрылып, үчүнчү өлкөлөрдөн кирип жаткан товарларга бажы тарифин алып салууну сунушташты. Өкмөт өкүлдөрүнүн айтымында аталган альянстын алкагында бул маселе ушул жума күнү онлайн жыйында каралышы күтүлүп жатыптыр. Өткөн аптада эле ЕЭПке кирген өлкөлөрдүн өкмөт башчылары уюм ичиндеги азык түлүк жана дары дармектерди тоскоолдуксуз өткөрүү боюнча сүйлөшкөн болчу. Негизи азыркы шартта элибизге эмне керек? Ун керек. Май керек, анан кумшакер керек да. Негизинен мына айылда тургандарга. Мыйзамды колдоп беришибиз керек. Буудай менен кирип, өзүбүздүн ун комбинаттары жетиштүү. Алар ошо унду жасаш керек жер жерлерде. Экинчиси, мына азыркы учурда дагы эмне керек бизге? Дары дармек керек. Бул мыйзам долбоору керек. 29-чу беренеде Салык кодексинин өзгөртүүлөрдү биз киргизип атабыз. Өкмөткө биз бир топ эле мүмкүнчүлүктөрдү бере атабыз. Ошол эле салыктан ставкаларды түшүрүү, бияка 100 жолу мыйзам долбоорду алып келбей эле алар өзүлөр түшүрсө болот. Отсрочка, рассрочка, пенияны токтотуу, айыппулдарды салуу токтотуу. Ушундай мүмкүнчүлүктү бере атпайбызбы? Эми ишкерлерге керек болсо бул чоң бизнеске и майда бизнеске керек. Ошол эле убакта депутаттар өкмөт өкүлдөрүнүн бюджеттин киреше бөлүгүн камсыздоо үчүн антикризистик иш чараларды тезинен иштеп чыгуу керектигин да билдиришти. Мисалы, тыштан кирген буудайды кошумча нарк салыгынан бошотуу менен эле өлкө капчыгына 17 миллиард сомго жакын каражат түшпөй кала турган болууда. Мындан сырткары ишкерлерди колдоо деп 800 миллион сом 6% үстөк менен таратылууда. Өкмөт өкүлдөрүнүн айтымында болсо, учурда 3 баскыч менен антикризистик план иштелип чыккан. Анын экинчи үчүнчү этабында бюджетти толтуруунун ар кандай механизмдери жана каржылоо булактары көрсөтүлгөн. Учурда өкмөт аталган пландын алгачкы баскычында экен. Жыйынтыгында депутаттар министрлер кабинети алып келген документтерди колдоп беришти. Эске салсак, Жогорку Кеңеш 24 мартта да кезексиз жыйынга чогулуп, президент Сооронбай Жээнбековдун өлкөнүн бир катар аймактарына өзгөчө абал режимин киргизүү тууралуу жарлыгын колдогон. Андан соң депутаттар жер жерлерде коронавирус илдетинин алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзө турганын айтышып тараган болчу. Акмарал Сабатар, Самат Дөлөтахунов, НТС. Бишкек шаарында коменданттык сааттын эрежелерин бузгандардын саны азайбай жатат. Бүгүн эртең менен Борбор калаанын коменданты Алмазбек Орозалиевдин берген маалыматына караганда, түндө кайрадан эле 119 адам кармалган. Алардын 101 эркек, калган 17 аялдар. Кечээден тарта жөө кайгыл кызматкерлери дагы иш алып барууда. Шаардын коменданты Алмазбек Орозалиев Бишкектин тургундарын өзгөчө абал режимин кынтыксыз аткарууга чакырды. Күндөн күнгө өзгөчө абал учурунда 100 кем эмес жаран кармалып жатат. Бул жакшы көрсөткүч деп ойлонбойм. Комендант саатта көчөгө чыккан жана деги эле өзгөчө абалдын эрежелерин бузган жарандардын саны нөлдү түзүш керек. Эң биринчи иретип, бул бир гана сиздердин ден соолугуңуздарды үчүн, андан тышкары үй бүлөңүздөрдү дагы коронавирус оорусуна дуушар кылышыңар мүмкүн. Биз калктын коопсуздугун, тынчылыгын биринчи орунга коебуз. Бир гана тартип бекем сактоодо жана бергиликте гана бул илдеттен кутулабыз. Белгилей кетсек, кечээден тарта Бишкек шаарында коменданттын чечими менен кошумча чаралар киргизилген. Ага ылайык жөө жарандардын жана жеке унаалардын жүрүүсүнө чектөө коюлду. Конокко барууга тыюу салынат. 3 көп адам чогулууга болбойт. Шаардын жашоо ишмердүүлүгүн камсыз кылган мекемелердин башкасынын баары жабылсын деген чечим чыккан. Ошондой эле коомдук жайларда бет капсыз жүргөн жарандарга 1000 сом, ага жол берген юридик алчактарга 5000 сом айып салынат. Күндүз көчөгө чыгуу эрежелерин бузган адамга 3000 сом, юридик алчактарга 13000 сом штраф каралган. Шаар коменданты мындан ары мыйзам бузгандар жазаланаарын эскертүүдө.
Ысык-Көл областында бир айылдын эли изоляцияга алынды. Түп районунун Ысык-Көл айылынын чет өлкөлөрдөн кайтып келген 8 тургуну үй карантинин шарттарын бузуп, жергиликтүү тургундар менен байланышта болгон. Ал 8 киши карантинин шарттарын аткарбаган үчүн милдеттүү түрдө обсервацияга алынды. Ал эми коронавирустун жайылышын алдын алуу максатында областтык ыкчам штабтын чечими менен айылдын бардык тургундары изоляцияга алынды. Эскерте кетсек, кече Ысык-Көл областында 2 киши коронавирус жуктуруп алганы аныкталган. Алар жакында эле Индиядан келип, 3 күндүк карантинден кийин айылдарына кое берилгени кабарланган. Эми кыргызстандыктарды коронавируска жапырт текшерүү башталат. Бул үчүн атайын лаборатория иштейт. Маалымат кылак, бул долбоор ишкерлер жана башка демөөрчүлөрдүн жардамы менен жүзөгө ашырылат. Ал эми мунун үстүнөн илдеттин жайылышынын алдын алуу боюнча түзүлгөн республикалык штаб жана саламаттыкты сактоо министрлиги биргеликте иштешет. Аталган долбоордун алкагында жакынкы күндөрү жеке менчик диагностикалык лабораториясында коронавирус текшериле баштайт. Буга керектүү жабдыктар, материалдар сатылып алынып, Кытайдан атайын адистер чакырыла турганы маалымдалды. Долбоордун биринчи этабында 20 000 адамга диагноз коюш үчүн 50 000 лабораториялык тест керектелет экен. Ага 578 000 доллар чогултуу зарыл. Ал эми экинчи этапта 40 000 адамды текшерүү үчүн 1 381 000 доллар талап кылынат. Буга байланыштуу демилгели топ ишкерлерди жана демөөрчүлөрдү бул маанилүү долбоорду колдоого чакырууда. Быйылкы жылдын 30-июнуна чейин Евразия экономикалык биримдигине кирген өлкөлөрдөн азык-түлүк өндүрүмүнүн бир нече түрүн экспорттоого тыюу салынды. Мындай чечим аталган альянстын жогорку комиссиясы тарабынан кабыл алынган. Ага ылайык бүгүндөн тарта пияз, сарымсак, ун жана ун азыктарын, майдаланган жана бүкүл дан өнүмдөрүн, ошондой эле күн карама жана соя дандарын да үчүнчү өлкөлөргө сатууга тыюу салынат. Мындай аракет аталган биримдикке кирген өлкөлөрдүн санитардык эпидемиологиялык кыйын кырдаалы учурунда аталган товарлардын түрү менен жетиштүү түрдө камсыз кылуу үчүн кабыл алынган. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча атайын ачылган эсепке 69 479 838 сом келип түштү. Бул 31 март саат 17:00 карата алынган маалымат. Жалпы каражаттын 38 559 307 сому вирус катталган аймактарда иштеп жаткан медицина кызматкерлерине кошумча акы төлөөгө жумшала турганы маалым болду. Мындай чечимди атайын эсептеги акчаны бөлүштүрүү боюнча түзүлгөн комиссия кабыл алган. Анын курамы да белгилүү болуп калды. Комиссиянын төрагасы болуп өкмөттүн аппарат жетекчиси Самат Кылжиев тайындалды. Ага орун басар катары өзгөчө кырдаалдар министри Замир Аскаров менен эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоров бекитилди. Мындан тышкары жогорку кеңештин бир катар депутаттары жана жарандык коомдун өкүлдөрү да атайын комиссияга кошулушту. Калктын аярлуу катмары үчүн бөлүнгөн ун жер жерлерге жеткирилүүдө. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министри Замир Аскаров билдирди. Белгилей кетсек, мамлекеттик материалдык резервтер фондунан бөлүнгөн ун Бишкек Ош шаарларындагы жана аймактардагы аз камсыз болгон үй бүлөлөргө таратылат. Ал атайын түзүлгөн комиссия тарабынан бөлүштүрүлөт. Эскерте кетсек, өкмөт калкты социалдык жактан колдоо жана азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу боюнча иш чаралардын планын бекиткен. Коронавирус жайылып жатканына байланыштуу ак халат жандар биринин артынан бири коомчулукка кайрылуу жасоону улантышууда. Интернетте тарап жаткан кезектеги видеодо онкологиялык ооруканасынын жетекчиси баштаган дарыгерлердин өтүнүчү чагылдырылган. Буга чейин республикалык жугуштуу оорулар ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнүн башчысы, андан кийин Ош областтар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын дарыгерлери кайрылуу жасашкан эле. Бул жолу Бишкектеги бир катар медицина кызматкерлери элди үйдө олтуруп карантиндин эрежелерин так сактоого чакырышууда. Эгерде үйдө болууну чечсеңиздер, анда илдетти жеңүүгө чоң жардам берген болосуңар, дейт дарыгерлер. Сиздер кесиптештеринин айтканын уктуңуздар, сизден сураныч, үйүңүздө болуңуздар. Дагы бир жолу суранып кетейин, үйүңүздө болуңуздар.